Кыргыз бойдон келип калгым. Кыргыз улут кран-кран жигиттерге бай келген. Рас-рас эле кыргыз болуп жаралган экем. Калым карып бирок кыргыз-кыргыз бойдон калган. Мен миң өлүп миң терелген мен ушундай калкмын. Батыр Манас атам болгон ал менин гана атам. Миң талашып миң кырылган Манас Кыргызстан чыккан. Сына бек турган, кылым карып жылдар өтүп алды көздөйүн тулган. Батырыбыз Манас чыккан батыр болгон баласы. Арасынан кыргызымдын чыккан тайлак батыры. Ар кай жеринен жеримдин ар ким жети жагынан. Чыккан байтек батырыбыз Курманбегибиз шана. Чыккан экен батырыбыз Сатакер табылды. Кыран күчтүү болгон экен Балбай деген батырым. Кожон кылдай күчтүү болгонубуз чыккан кыргызда. Батыр энелерим болгон Курман жанда калыстай. Эне батыр Жаңыл мырза менен чыккан кыз Сайхал. Айта берсе кечтүгөнбүз азыр деле көп алар. Ошондуктан улуу элиме эч бириң тең элгиз. Ташка тамга баскан кыргыз тарых бетте чийилгиз. Алга кыргыз, алга, алга кыргыз, алга. Көргөн беш бармак менен кылмыз. Күндөп түндөп Манас айткан укмуш черткен колубузду. Күлүк аттым мендей чапкын көрдүң бир жер кооздугун. Мен кыргызмын ала толуга калпак басай кийген. Бийик койгон өз тилимди өз элиме ийилген. Кыргыз деген улутум менин жер ылгыз эч качан. Мага каршы чыкпас эле мен душманым да кырган. Кыран кыран жигиттерим менин эр жүрөк келген. Мен кыргызмын намыс көйлү намысыма бек келген. Болгон өтө конок бейил мейман тоском билгертем. Кылам дегенимди кылган улук болом билбесең. Кыргызым жаным өр чыккан ын тарапка тараган. Өнөрлөрүн өргө чапкан жазуучу акындардан. Токтогулдай төкмө чыккан суудай төккөн ордунан. Улуу Чыңгыз жазуучубуз чыккан дүйнө тааныган. Акын чыккан алы кулдай алы жомарт мигиндей. Саякбайдай Манасчыбыз чыккан экен энимдей. Төкмө акын жеңи жок тойлордон канчасы чыккан. Сүрөт тарткан сүймөн кул Чокморовтой болгон адам. Сүйүктүүп эл жерине кылып кеткен кызматын. Бекемеске тутуп алгон ал Искак Разаковди. Ошондуктан улуу элиме эч бириң тең элгиз. Ташка тамга баскан кыргыз тарых бетте чийилгиз. Алга кыргыз, алга кыргыз, алга кыргыз, алга. Сына бек бол, кыргыз элим бар.
barbun, barbun, kırkızelim bir bun, bir bun, kırkızelim alga, alga. Kırgızstanım asıl bak Kırgızstan menike Kim bolosun kimin bol bu silahın mekenimde Çalımda çırak sağa koyup berem aldığına Sıyımdı görüttür bu bir ok silah elimde Avayla savayla sen bilmesin Kırgızstı Kıran elim kılım boyu saklap gelgen namısın Yaşasın yaşasın ulu Kırgız halkın Kırgızsın be ey Kırgız Kırgız boyda kaldın Kırgız elim var bu Var bu Kırgız elim bir bu Мои города, кварталы, улицы, дворы, районы Мое небо над головой, черты, что так знакомы Мы пережили войны, переживем и бред За нами право выбора, и мы найдем ответ Языки пламени рвут на части, говорят То, что нам плевать на то, что говорят про нас об угром Они не были здесь, и не живут среди нас Они никогда не поймут то, чему учит Манас Не забывай свои корни, их не заменить Отчизна мой Кыргызстан, неважно, чем знаменит Помни, кто ты, где бы ты ни был в этот час Просто помни, Кыргызстана не будет без нас Мы народ стреляли, пытались поломать волю Поломать жизнь и поломать веру Поломать то, что не поломать Но мы все еще живы, судьба капризна Страна третьего мира, не моя отчизна Кыргызстан им барбу, барбу Кыргызстан им бирбу, бирбу Кыргызстан им алда, алда Кыргызстан им караван, футбол, сын обекту Кыргызстан им барбу, барбу Кыргызстан им бирбу, бирбу Кыргызстан им алда, алда Кыйынгы чуртура түшүн азыр бары алдыда Кыйынчылык өтүп кетет өнүгүбүз жакында Кыргызсыңбы кыргыз болсоң бекем турмун намыска Өлүмбө эң башкысы саясаттан алыста Жашап келген буга чейин сенин чоң атаң кыргыз Айтып берген жет атаңды сенин өз атаң кыргыз Сенин өлүп миң тирелген улутуң сенин кыргыз Ошондуктан билип алган кыргыз улут кыргыз Кыран кыргыз тилгер тең келе жатат ача уюп Кара салыктарын кармап кылымдарды кары тыйып Тарыхымдын тамыры терең ылдый казылган Тилгери бул улуттарга жаулуп тараган Мен кыргызмын башка улуттардын баарын сыйлаган Сыйлаган тыңды көрсө жериңе өз жашаган Бир жарылса кыргызымды эч ким миң тосо алгыс Миң мертебе шүгүр дейлин болгонум үчүн кыргыз Кыргызым бар бул Бар бул кыргызым бир бул Бир бул кыргызым алда